Мен Амантаева Айша Маратбековна, 1994-жылы 4-апрелде жарык дүйнөгө келгем. Мугалим — бул адам жан дүйнөсүнүн инженери демекчи, мугалимдик кесипке ээ болдум. 2020-жылдан баштап Кетмен Түбү айылындагы №5 Хуриев атындагы орто мектебинде балдардын аруу дүйнөсүндө жашап, мугалимдик кесипти аркалап келем. Санарип мугалим болуу — заман агымы эмес, заман талабы. 2022-жылы «Санарип мугалим Дубай» республикалык конкурсуна катышып, Ысык Көлгө жолдомо жеңип алдым. Санарип мугалимдер менен бирге эс алып, окуп, тажрыйба алмашып, билим коржунумду толтуруп келдим. Алган билимимди окуучуларга берүүгө ар дайым аракет кылып келем. Азыркы күндө Санарип академиясынын координатору болуп да эмгектенем. Балдарды тарбиялоодо ийгиликтүү болуусун каалаган мугалим биринчи иретте өзүн тынымсыз тарбиялашы керек. Бири бирине жардам берип, изденип, ойлонуп, талкуулап, талдап туруу — бул эбегейсиз илим. Класска киргенде окуучулардын бажырайган көздөрү алардын аруу дүйнөсүн ачып караса, ошол менин мугалимдигим, берген билимим, тарбиям окуучуларга туура багыт бере алса, жол көрсөтө алса, ошол менин мугалимдигим. «Мугалим ким?» деген суроо берилсе, окуучуларым мени эстеп, мени элестетип, атымды атай алса, ошол менин мугалимдигим. Алтын турунан, ак мектебинен канат күбөлөп, келечекке учуп чыккан окуучум тагдыр жолунан тайбаса, өз турмушун өргө карай улап, бакытка жете алса, ошол менин мугалимдигим. Сабак берүүдө азыркы замандын талабына ылайык санариптик технологиялардын жардамы менен интерактивдүү усулдарды колдонуп, окуучуларга мыкты сабак өтүүгө аракет кылам. Ошондуктан мен бул кесип менен сыймыктанам. Мен мугалиммин, асылдыкты ардактаган, жамандыкты танган, жарык жолго баштоочу болгон мыкты адамды тарбиялап, коомго кошо алсам, ошол менин мугалимдигим. Ар бир күн майрам, ар бир күн шаң коштолгон ушул дүйнөдө бар экендигиме, келечектин ээси болгон окуучуларымдын эжекеси болгонума мен ыраазымын. Эгерде мугалим ишине жана окуучуга болгон сүйүүсүн бириктире алса, анда ал мыкты мугалим. Мугалим ким шыктандырган максатка, асыл ойду айтып келет ар саатта. Мугалимдик кесип улуу чынында, асман жолун ачып берген адамга. Мугалим ким сүйүп турган балдарды, окуучусун өздөй сүйгөн жан барбы? Булак көзүн ачкан өңдүү чын дилден мугалим — бул кесиптердин каймагы, мугалим — бул кесиптердин каймагы.